Бирөө ичиңизден окуңуз дептир. Анан ичимден окусам, жок, кантип жарыя айтып берем сага? Сен кызыксың да бир тууганым. Жарыя окусам, сени эч ким тааныбайт, айта берейин анда. Койдун жумурткасын жесе болобу? Жеп алган болсо, билбестен эмне кылыш керек дейт. Макрө. Макрө. Жеп алсаңыз, аш болсун деп айтабыз, не дейбиз башка? Аш болсун, макрө. Намаз окуп жатканда, саждага барганда, көзүмдү жумганда оронгон ак кийимчен адамдар көрүнөт, эмне болот дейт. Анда көзүңүздү ачып намаз окуңуз. Мен ырдаганды жакшы көрөм, 5 убакыт намаз окуймун, эл алдында ырдасам болобу дейт. Эгерде музыка кошулбаса, жалаң эжелери болсо, ошолор ырдап берсеңиз болот, эгер жакшы болсо. Анан эркектерге ырдасаңыз, анан бирөө сиздин үнүңүздү жакшы көрүп калып, алып качып кетсе эмне кылабыз? Өткөнкү сабакта усталар өтүктөргө мастарса болот дедиңиз эле. Лыжанын өтүгүнө да мастарса жарай береби? Жарайт, бирок лыжа менен кантип намаз окуйсуң? Жал чыгып жабышабы, жабышпайбы бири-бирине? А, чыкса боло берет. Аялы күйөөсүнө талак берсе кандай дейт? Күнүгө бере берет, эчтеке болбойт. Насубай сигарет тааратты бузабы же бузбайбы дейт. Насубай сигарет эшектин тезеги тааратты бузбайт. Бузбайт десе, тамеки тартса болот дегенде, эшек тезегин да жей беришке туура келет анда. Коңушум без ника бир кишини киргизип алган, не кылсам болот, зыян тиеби? Ишиң эмне сеники аны менен? Сен эмне дүрү кармап отурасың постоянно? Азыр молдо көп, мачит көп, канча мачит? 220 мачит бар силер да? Азыр Ош тарапка келгенде, Жалал-Абадка келгенде, магазинге киргенде коркосуң. Арагы бар магазинге чубак ажы кирип кетти, эмне пиво ичеп экен деп ойлоп калабы деп коркуп, анан жолдогу эчтеке ала албайсың да, коркосуң да бир жака киргенден. Баардыгы жылаңач дейт. Анан биз жаш балдар дейт, баарды жууп коебуз дейт. Жуусак, аксакалдар тизилип туруп бизге бата берет деп айт. Ушинтип кол көтөрүп турганда элестетип алдым да, аксакалдардын колу көтөрөт, калган жагы кандай десе, баары жылаңач дейт. Анан мен айттым, алар төрдө турат дейт. Мен айттым, алиги немелер дагы ачыкпы десем, ачык дейт. Мен айттым, кантип бата берет? Ал бата бербей кайра жапса экен мынтип дедим. Астагфирулла. А жумурткага бисмилла айтып тууш шарт эмес доокторго. Суроосу 80 жашка кирген кампирдин суроосу. Бир катынды бага албай отуруп экинчин алганга болобу? Кампирге мынча зарыл болду экен бул суроо. 80ге чыкса өзү. Сынык тарак менен чачың тарасаң, чачың кыпчылып калып, башың чачың жулат ошо. Ошон үчүн жулба дейт да, ошол эле. Кара мышык өтүп кетсе эмне болот, сары мышык өтүп кетсе эмне болот, эчтеке болбойт. Мышык өтүп кетет, болду ушу, өтүп кете берет. Аракты шарап деппи? О, атканага барып туруп, эшектин тезегин алып туруп торт деп жесе кандай болот? Я, болбойт да.